Ассалому алейкум, урматтуу кой көрөрмандары, саламатсыздарбы, биздин каналдын катталуучулары! Ушул козулар сатылат, ургаачы, жалпы саны 10 баш. Чүй облусу, Сокулук районунун Гавриловка айылында турат. Ушундай козуларды алам деген бир туугандар, көрүңүздөр, номерлерин коебуз, чалып байланышып, ээси менен сүйлөшүп, мондай кой кылганга жакшы экен. Линиялары бар экен, өзү дагы маалыматты берет, достор, доставкаларын кылып берет жети областка. Чалып сүйлөшүп, бааларын келишип алсаңыздар болот. Видеого тырс тырс лайктардан басып көрүңүздөр. Бүгүн 1-сентябрь 2025-жыл. Ким алган болсо ушул козуларды, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Достор, каналга катталганды унутпаңыздар. Ассаламу алейкум, урматтуу жаамат! Ушу 10 баш арашан тукумга козулар сатылат, быйылкы жазкы козулар. Экөө 4 айлык, сегизи 5-6 айлык козулар, быйылкы жазкы козулар. Кош, кош да, 10 баш. Бойлору ушу асты 80ге чукулдайт, 75тен 80ге чейин да, 77, 78 ушундай. Кулактары 18, 19, 19 плюстар да бар арасындачы. Мынакей, баардыгынын куйруктары ачык, линиялары менен. Бул жерде үч төрт линия бар. Бааларына келе турган болсок, 32 миңден. Адрес: Чүй областы, Сокулук районунда. Мынакей, мындай бакыйган бакыйган мына козулар. Айда, айда! Айда! 10 баш, ровно 10 баш.